Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, туугандар, амансыздарбы, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, туугандар! Бир азыр ноокаттын төлөсүндө, туугандар, бир өзгөчө атты тартып көрсөтөбүз сиздерге. Өзгөчө ат дегеним, азыр бул жерде бир мойнунда бир жүрөккө окшогон бир нерсеси бар экен бул аттын. Ушул жүрөгү тоо бир күчтүү аттын маалыматын айтабыз. Булагы, туугандар, жайында экен. Азыр ээси дагы ат боюнча маалыматты берсин. Аттын ээси Нурсейит, бул атты өзү чабып жүрөт экен. Андыктан, туугандар, маалыматка келели. Нурсейит, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысыңбы, Нурсейит? Шүгүр, өзүң жакшысың? Кудайга шүгүр. Иштериң болуп атабы? Жерде кашка өзгөчө атың бар экен, а? Биринчи эле ушул өзгөчөлүктөн көрсөтүп коелу. Бери, алып кетчи, бери. Мына мойнундагы бул эмне экен, Нурсейит? Ушуну бир маалымат берчи. Тубаса ушундай деп алган эмен да. Тубаса? Тубаса. Бул кармап көргөндө баягындай Жок. эт экен да, эт. Кошумча эти да, жүрөгү. Кошумча эти, жүрөгү экөө экен да, мындай экен да. Өзү негизи атты кандай неме кылдыңар, тоо жүрөк атпы? Ат тоо жүрөк, ооба. Улак бүткөндөн бери эле жатат да үйдө. Улак бүттү багууда? Ооба, минген эч ким жок. Негизи былтыркы улактарда кандай өнөрлөрүн көрсөттү, чабылды? Жакшы чабылды, ооба, өзүм чаптым. Өзүң чаптың? Жакшы. Анча мынча мындай Баштары жакшы. Сорундарга илештиби ат? Сорун торундары бар, жакшы эле. Сорундары бар. Ооба. Бул ат таза нукура кыргыз жылкыдан окшойт, а? Ооба, кара байырдын жакшысы да. Кара байырдын күчтүүсү. Ат жоон ат экен өзү. Жашы канча? Жашы 6 жаш, жазга 7. Жазга 7. Ошондо жазга 4 асый болот экен, э? 4 асый. Арканкы туяктары ак туяк, достор. Жүрөгү экөө экен, туугандар. Эми айтсаң, бул ат каяктан келген өзү? Бул ат Ноокаттан алганмын да мен. Ноокаттан келген. Ооба, былтыр алганмын. Былтыр арыраак экен да, анча эле чаппадым да. Аябай ат чабат мен. Быйыл чаба турган мал болду. Бирок ошо арык малында дагы жакшы кирип чыгып атты. Жакшы. Азыр аттын кичине суутун келтирип бастырып атасыңарбы? Жок, ат бир эки жолу эле минилди. Бир эки жолу эле минилди. Бул чабылган дагы жок. Ушу бою орто бой, таза торпок улактын аты экен да, а? Ооба, ошондой. Мына өсүп неме болбойбу, ушул бойдон эле турабы? Бул гарантия, ушул боюнча эле турат. Ушул боюнча эле турат. Алдырып койсом эле болот экен, мен алдырбадым да. Эми тубаса нерсе болсо, буну Тубаса ушундай экен өзү. алдырыштын кереги жок болсо керек. Жерде кашка. Кайманаты кандай? Кайманаты жок, алган адам коюп алат. Алган адам коюп алат. Азыр атты чаап кыйнабайбыз, а? Чабып кыйнабай, турган ат да. Турган ат. Туяктарын бир көрсөтөлү. Туягында дефект жокпу? Жок. Шишик? Шишик пишик жок. Андай нерсе жок, а? Жок. Туяктарда чоң туяк экен да, полбан туяк. Бир буроолорун көрсөтүп койчу. Оңго, солго. Тарбияны кандай келтирген? Тарбия жакшы. Жакшы, а? Алыш чыгышы жакшы да улактардын. Жанагындай корс мүнөздөрү жокпу аттын? Корсураак ат. Сал жакшыраак карап миниш керек да. Мингенге чейин. Мингенге чейин. Үйдө турганда ошо пырылдай берет да. Пырылдай берет. Өзү баягындай жылоосун көргөндө баягындай онтойт экен ат, а? Ошондой. Бир неме кылып койчу. Бияка. Мына, достор. Өзү онтогон ат күчтүү болот деп коет го негизи, а? Ошондой. Такага жоошпу? Такага жоош, бар жогу ошо така пакасы бар жогу жоош, такалатып койгон. Токтоп тур. Мына, туугандар. Аттын кабак кашын көргөзүп коелу сиздерге. Мына экинчи жүрөгү. Туяк буттары. Арка жагын бир айландырып коеюн, достор, сиздерге. Нурсейит, тээп тиштеген өнөрү жок, а? Корсураак да азмаз. Аз маз корсураак эле болбосо, калган жагы Калган жагы жоош, такага жоош. Канча жемге чейин чыкты? Көп бербедим, ушул улак бүткөндөн бери 4 килодан жейт да. 4 килодан үзбөйсүң. Үзбөйт. Бир күндө жебейт. Караңыздар. Аттын турушу. Эми бул аттын баасы канча деп коебуз? Канчага коюлат? Мына жакын эле кылып 380 000 дейм. 380 деп коюлат. Сата турган доллар дебейли. Ооба. Долларга мен айландырып жазып коем, 380 000 сом. Эми кыскасы, бул атка гарантияны бересиңер, а? Эми минип көрүп, гарантиясы бар да. Жактырып ала берет. Жакты келип көрүп. Минип көрүп ала берет. Гарантия десем эле кыйын азыр. Ооба, негизи атка ишенесиң? Атка ишенем. Мына, достор, тоо жүрөк, ушул жерде кашка, таза нукура кыргыз жылкы. Сатылат. Караңыздар, мына, достор, ушул жүрөктүү атка кошулуп улай эле, туугандар, дагы бир ушул төлөсүнүн күчтүү аты чыгат экен. Ошону экинчи номерге коюп көрсөтүп коелу, достор. Азыр кара ат чыгат, ошону көрөбүз. Мына, туугандар, экинчи ат дагы алдыбызга келди. Алдыбыздагы ат Адыл акенин аты экен, достор. Адыл аке азыр бул аттын өнөрү кандай экенин азыр айтып берсин. Бул атта кандай мүнөз бар, ошол боюнча бир сүйлөп берсин. Адыл ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр, өзүңөр? Кудайга шүгүр. Экинчи ат да келип калыптыр, ака, э? Ушуну дагы бир кошуп чыгарып коелу. Эми айтсаңыз, ака, бул атты азыр бул жердеги жигиттер айтканына караганда, алдын кеттен таштап чыгган ат экен, а? Ат алды кеттилерге таштаган ат, кудай кааласа, ким алып минсе дагы армансыз минет. Армансыз минет. Армансыз минет. Ким алса да колго толот экен. Колго толот. Жаныбар. Кара кашка. Каяктан аты бар? Жактан келген. Кыргыз жылкыданбы? Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Жаштары кандай экен? Жашы 8 жашар. 8 жаш. 5 асы экен да. Ала турган адам көрүп, минип көрүп алса боло берет. Минип көрүп, чаап көрүп алса боло берет. А бул ат азыр кандай болуп турат, ака? Турабы же? Ат турган ат эди. Кыйла күндөн бери минип кичине бастырып атам. Бастырып атасыз. Жакшы, ака. Атта дени тазабы? Дени башы таза. Дени башы таза. Үркүп, тиштеп, баягыдай жаман пейилдери жок. Атага жоуш. Бою канча чыгат? Боюну өлчөбөдүк. 1.60 жогору, а? Жогору чыгыш керек. 1.60 жогору. Кыскасы, бул атка дагы ишенесиз, ака? Кудай кааласа, ишенебиз. Бирөө алса уят кылбайт да. Адамды уят кылбайт. Жок, адамды уят кылбайт. Ушундай ишеним менен айтат экенсиз, ака? Кудай кааласа. Мына, туугандар, аттын бир жанына келип жакындан тартып коелу. Аттын туяктары кандай экен, көкүрөк, омуроо, соорулары кандай, бир көрсөтөлү. Туягында айып жокпу, Адыл ака? Айып жок, а? Буяка, буяка бир эки бура неме айлантып койгон байсың? Атта зарда бар экен, ака? Зарда жайында. Зарда жайында. Үйүргө койбодуңузбу? Жок, үйүргө койбодук. Үйүр жок. Мына, достор, кличкасы эмне бул аттын, ака? Кличкасы Черный акула деп койгон адамдар. Черный акула. Топко кандай кирет, ошону айтып бериңизчи. Топко коркпойт, кудай кааласа, кайтпай кирет. Тизгинде. Чыгышы баягындай чачырап чыгабы, ака? Чачырап чыгат. Мына ушу чапкан ат экен да. Эми ушунча болуп калды, баасын бир элге угузуп коюң анда, ака. Баасыны Черный акула. Өткөндө чыгарганда узагыраак айтып койдум эле. Азыр в общем пул зарыл болуп калды. Баасыны жеңилдетип эле айтам. 6,5 миң доллар. 6,5 миң доллар дедиңиз. Камы бар, сүйлөшөбүз ала турган адам болсо. Сүйлөшүүгө жолдор бар, ака, э? Келип атты минип көрүп алыша берсин. Мына, достор, улагы дайын ат, улакка чабылып жүргөн кара кашка Черная акула деген аттын маалыматын Адыл ака айтып берди. Бааларын баардыгын, туугандар, экранга жазып койдум. Кимге туура келген болсо, атты жактырып көрүңүздөр. Хайдачы. Мына, туугандар, чым кара түстөгү арканкы сол туягында ак туяк, ушул аттын маалыматы силерге толук жеткирилди. Андыктан, достор, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Номерди, эки номерди экранга жазып койдум. Байланышсаңыздар болот, туугандар. Адыл ака, соодаңызга береке болсун. Болду.